Bizде тилекке каршы күзүндө жазында мал кармаган жарандар малдарды чыгарып тилекке каршы ошол эле талааларды тепсеп, поляларды тепсеп жүрүшөт да. Ошондуктан бир топ эле фермерлер түшүмдүү ала албай, ушерп катуу алып, кээ бир даже мотивация уже болбой калышты да, уже жерди айдабай калышты. Мына бул өтө чоң орчундуу маселе болуп, канча жолу фермерлер кайрылып атышат. Тилекке каршы азырынча кодексте айыппул эле көрсөтүлгөн. Айыппулду алсак өтө мындай төмөн өлчөмүндө. Ошондуктан мен бир жөн эле штрафты көтөрбөстөн башка бир топ механизмдерди сунуштап жатам. Албетте биринчиден айыппулдарды көтөрүү жактан биз сунуштап атабыз. Бул 30.000 сомго чейин факт үчүн, ушундай факт болуп калса, бирөө ошол поляны тепсеп койсо, ошол мал менен, анда 30.000 сом айыппул болот. Бизде КРС, МРС деген бар, крупнорогатый скот ушундай болсо, анда ар бир малга 1000 сом, малый рогатый скот болсо, МРС болсо, кой жана башка анда 500 ар бир койго ушундай айыппул кошулат дагы кошулат. Жергиликтүү органдарга ыйгарымдыктарды берип атабыз. Алар атайын дрон менен тартса, ушол ким эси малдын эсин билип калса, алар по факту сразу эле ошол протоколду чыгарышат. Малдын эсин кантип тапса болот? Мисалы, мал идентификациядан өтсө, ошондо база данныктан тапса болот. Экинчи механизм. Азыр өзүңүздөр билгендей, жарандык кодекс негизинде бир буюм аны эси таппай калса, анда 6 ай ичинде эч ким ал менен, никто не может воспользоваться. Бирок биз мал боюнча мындай жазып атабыз да, 6 ай бул өтө көп. Сен азыр мисалы эсин таба албай калсаң, сен ошол отуруп алып малды багасың. 6 ай. Эчтеке кыла албайсың мал менен. Андай болбойт, себеби экинчи расход болуп калат. Мало того, что урожай ала албай калдың, түшүмдү ала албай калдың, так еще малды багыш керексиң да. Бакпасаң, иш козголуш мүмкүн, атайын ушерп кылдың деп. Ошондуктан биз 6 ай дебей эле малга биз айтып атабыз, 3 күн ичинде мал идентификациялоо болбосо, эси таба албай калса, анда ошол малды жергиликтүү орган алып алып, атайын мал базарына чыгарат сатканга.